Салам, достор, менин каналыма кош келдиңиздер! Бүгүн сиздер менен камыры эң жумшак, ооздо эрий турган пепперони пиццасын даярдайбыз. Алгач камырын жууруп алабыз. Камырына дрожж, татымына жараша туз жана 1 чай кашык сахарыбызды кошуп, өсүмдүк майын куюп, жакшылап камырыбызды аралаштырып жууруп алабыз. Андан кийин 20 миллиграммдай суу майыбызды куюп, жакшылап аралаштырып, бир саатка коюп коебуз. Камырыбыз ачып даяр болду. Бөлүктөргө бөлүп алабыз дагы, тоголоктоп, пиццанын формасын даярдайбыз. Пицца жакшы жайылыш үчүн унга кичине крахмал кошуп, үстүнө себелеп алсаңыз, формасын жоготпой, жабышпай жакшы жайылат. Четтерин ушундай бортиктери чыгарып алабыз дагы, вилканын жардамы менен камырдын үстүн ушундай тешип алабыз. Даяр болгон соусубузду үстүнө сүйкөп алабыз дагы, жука тууралган сырыбызды бетине жайып, анын үстүнөн колбасабызды тизип чыгабыз. Пиццабызды эң жогорку градуста 10 мүнөт бышырып алабыз. Достор, тамагыңыздар даамдуу болсун! Алдыда көптөгөн тамактардын рецепттери каналымда чыгат. Каналга катталып, колокольчикти басканды унутпаңыз жана да досторуңуз менен бөлүшкөндү унутпаңыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар.